2021-жылдын 29-августунда Талас облусунун Бекмолдо айыл өкмөтүндө Бакубат Талас фондунун каржылоосу менен милициянын аймактык пункту ачылган. Бул жерде Бекмолдодон сырткары Осмонкулов жана Айдаралиев айыл аймактарына көзөмөл кылган милициянын кызматкерлери күнү түнү нөөмөттө болушат. Талас облусунун ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматынын билдирүүсү боюнча, Бакубат Талас фонду ИИМдин облустук башкармалыгына ар дайым материалдык техникалык колдоо көрсөтүп келет. Бакубат Талас фонду тарабынан Талас облусунан баш аягына чейин 15 видео байкоо камералары орнотулган. Талас облусуна кире беришинен баштап, Тарас-Талас Суу-Самыр автожолунун эң маанилүү жана кооптуу деп эсептелген аймактарына орнотулган. Бул камералар бүгүнкү күндө милициянын кызматын бир топ жеңилдетти десек болот. Бакубат Талас фонду облустук бириккен оорукананы керектүү болгон медициналык жабдыктар, эмерек жана дары-дармектер менен камсыз кылды. Мисалы, азыр ооруканада 1 миллион 600 миң сомго суюк кычкылтектин запасы алынган. Ал хирургиялык операция жана реанимация учурунда керектелет. Андан сырткары электрокоагулятор жана медициналык калдыктарды ташуучу чиркегич сатылып алынган. 2021-жылы Бакубат Талас фонду оорукананын муктаждыктарына 3 миллион 800 миң сом бөлгөн. Пандемия учурунда да фонддун ооруканага олуттуу жардамы тийген. Ошондо дары-дармектен бизге жетишпей жаткан кислород концентраторлору аппараттарынан жасалма дем алдыруучу аппарат бардыгынан ушу жардам беришкен. Бир нече айдан бери Талас облусунда жергиликтүү айымдарды маммографиялык изилдөөдөн акысыз өткөрүү иши жүрүүдө. Анын негизги максаты эмчек рагы ооруларын аныктоо жана алдын алуу. Текшерүү санариптештирилген маммограф орнотулган көчмө диагностикалык клиникада жүргүзүлүп жатат. Фонд бул максатты ишке ашырууга жалпысынан миллион сомго жакын каражат бөлгөн. Баягы ден соолук деген баарыбызга баарына керектүү нерсе экен. Областтык деңгээлде баардык больницаларга жардам берилип жатат. Кызыл Жылдыз деген айылда баягы мурун Союздун убагында иштеген, бирок бүгүнкү күндө акыбалы аябай начар, өтө начар болгон чоң здание бар экен. Ошол зданияны бүгүнкү күндө толугу менен биз капиталдык ремонттон өткөрдүк. Жалпы суммасы 7 миллион 200гө. Бүгүнкү күндө ачылышы болуп, ал жерде уже адамдар иштеп. Ошондой эле фонд Талас жерге жайгаштыруу экспедициясынын имаратын оңдоп түзөөгө жардам берген. Чатырын, ичи тышын жасаганга 1 миллион 800 миң сом каражат жумшалган. Жакынкы арада бул жерде агрохимиялык лаборатория ачылмакчы. Саламаттыкты сактоо, билим берүү, спорт, коомдук коопсуздук, жергиликтүү инфраструктураны өнүктүрүү жана калкты таза суу менен камсыз кылуу долбоорлору. Ушул жана башка тармактарды Бакубат Талас фонду гранттык негизде каржылайт. Бакайта районунда суу ташкындап, ушул сел түшүп, биздин бир топ эгин аянттарыбызды суу алып кетти, айылдагы суу каптап кетти. Ушул 200 гектардан ашык жер жабыркаганына байланыштуу биз ошо оперативдүү түрдө 6 күндүн ичинде ошол Бакубат фонду аркылуу ушул жабыркаган ар бир гектар жерге кайра жерин айдатып берип, анын ичинен кайра үрөөнү септирип бердик. Бул каражат бөлүндү ар бир дыйканга. Мындан тышкары фонддогу каражаттар аймактагы ишкерликти жана өндүрүштү колдоого да бөлүнөт. Мисалы, кичи жана орто бизнестеги ишкерлерди колдоо максатында аларга пайызсыз кайтарымдуу каражат бөлүп берүү программасы иштейт. Ошентип, Альянс Алтын ишканасы түздөн-түз жана Бакубат Талас фонду аркылуу облустун социалдык экономикалык турмушун жакшыртууга жана өнүктүрүүгө өз салымын кошууда. Эске салсак, 2021-жылдын жыйынтыгы менен Талас облусу дотациядан чыкты. Мындай өсүш Альянс Алтындын ишмердүүлүгү менен байланыштуу экени талашсыз.